Эмне кылып атасыз? Мунун баары краска эметип калыптыр. Шаке экеби? Кетет го, э. Неме, Канат байке, тиги элдер сурап атат, бул какем согуштан кийин да баягы Германияга барып жүрдү, келип жүрдү, немистер менен алакасы жакшы, жакшы мамиледе дейт. Анан ушу немистер 9-майды кандай майрамдайт же майрамдабайбы, ушуну билип берчи деп сурап атышат кыргыздар. Мен барып келип жүргөн жокмун да. Биз согуштан кийин калып калдык да. 4 жыл жүрдүм да согуш бүткөндөн кийин. Согуш 9-майда бүттүбү? 9-майда согуш 45-жылы бүткөндөн кийин Штирлиц экөөбүз как разведчик катары 4 жыл ошол жерде жүрдүк да. Эмне бар, эмне жок, кандай болуп кетет, вдруг кайра тиги немистер ичара эметип калабы деп. Штирлиц баягы өзүнүн аялы менен эле калды. Мен тиги баягы өкмөттүк тапшырманы билесиң да, разведчик болгон соң айла жок, тигилерден маалымат алыш үчүн бир ошол немистердин бир маршалдынбы же офицердин кызына үйлөнүш керек. Бир Мэри деген немкага үйлөндүм, ошону менен жашап, баягы кайын журтумдун үйүндө туруп калдым да. Ошол жерде жүрүп, анан жыл сайын эле 9-май тосчук. Тоскондо билбейт да мен бияктан барганымды, мен деле немис экен деп ойлоп жүрүшөт да. Алар чогулуп алып майрамдачу эмес, мындай Гитлердин сүрөтүн коюп алышып, үйдүн ичин караңгылатып алышып, анан свечаларды коюп алып ыйлашчу да. Тегеренип, кол кармашып алып ыйлачу. "Einen die Schule, Hitler, что ж ты натворил, Гитлер ай", деп кадимкидей кошо кошуп деп түкүрүшүп, Гитлердин иттей жек көрчү да, өзү, сен болбосоң мындай болбойт эле деп. Бирок өткөндө ошо тиги немис бир кайнага каза болуп барып келбедимби былтыр? Былтыр ашына барып калдык, как раз 9-майга тушташ болуп калды да. Жүрүп калдык 9-майда. Мекен азыр наоборот сүйүнүшөт экен булар, немистер. Жеңилгенине сүйүнөт бекен? Жеңилгенине сүйүнөт экен. Эме деп атышпайбы: "Биз кубанычтабыз ушул силерден жеңилип калганыбызга", — дейт. Эмнеге десең, эгерде биз силерди жеңгенде акыры жүрүп бизге камыр жумур болуп аралашып кетмексиңер да, анан могу кыргыздарың баш көтөргөндөн кийин акырындык менен жумуш сурай бермек дейт могу кыйын. Тааныш болуп, тууган болуп. Тууган чыгып алып эле жумуш сурап, жумуш берип койсоң, баягы ак үйгө киргизип, рейхстагкачы киргизип койсоң, баягы жеп ичип коррупцияны өөрчүтмөк дейт да. А жумуш бербей койсоң, анда такыр азап болчу дейт. Өзүнүн туугандарын болгон кыргыздарды алып келип алып, рейхстагтын астына таш менен соккулап, бийлик кетсин деп такыр тынчтык бермек эмес дейт. Андан көрө жеңилип, ач кулактан тынч кулак утулганыбызга деле сүйүнөбүз деп. Азыр майрамдайт ошондо, э? Азыр жеңилгенине сүйүнүп майрамдашат, бизден катуу майрамдайт алар. Болушу мүмкүн, туура айтасыз, эми азыр маалымат бар да. 427, 10 428, 10 429. 10 430. Болду ай. Канча болду? 10 430 болду. Болду, эртең эртең бери жасап атып, уже тынбай жасап, курсак ачып кетти. Обедтен кийин, обедтен кийин жасайбыз. Обед кылып калган 10 430 болду.